memleket dağı sizler için bardık şartlarda tüzüdü. Bizim hukuk korgoo kızmatkerlerinin gözü ökömes üçö boldu. Üçüncüsü kameralar boldu. Ar bir uçaskalık milice, spetskameralar menen kamsız bolup jatat. Санариптештирүү жаатында коомдук коопсуздук үчүн 800'ге жакын сервердик жабдууларды, видеорегистраторларды, планшеттерди, 1000'ден ашык, 1200 боди камераларды республикалык бюджеттен сатып алдыңыздар. Булар жөн эле камералар эмес, жасалма интеллект менен издөөдө жүргөн адамдарды дагы табууда. Биз санарипти ар бир жарандын коопсуздугун күчөтүү үчүн киргизип жатабыз. МВД'ga 2 жылда 300'den aşık автомото транспорт каражаттары сатып алынды. Алардын арасында 22 мобилдик автокомплекс ураган сатып алынды. Ар бир райондук жана шаардык ички иштер бөлүмдөрүнүн машинелери жаңыртылды. Акыркы үлгүдөгү унаалар, алардын арасында электромобилдер менен да камсыз болуп жатасыздар. Сиздерге автобустар, КАМАЗдар дагы бөлүнүп атат. Бүгүн ушул аянтта дагы жаңы 36 автоуна тизилгенин көрүп турабыз. Жакын карада дагы 50 машине министрликке келет. МВД'da 3 жылдын аралыгында 42 имарат жаңы салынды. 200'ге жакын имаратты капиталдык ремонттан өткөрдүңүздөр. Өлкө боюнча роудалардын бүт имараттары евро ремонт болуп чыкты. Санариптештирилип элди кабыл алуучу бөлмөлөрү, системалары баары илетке келтирилип жатат. Элди тейлөөгө сиздер үчүн бардык шарттар түзүлдү деп ойлойм. Кыргызстан коопсуз өлкөгө айланат. Урматтуу милициялар, мурдагы милициянын күжүрмөн ишмердиги тарых беттеринен орун алган каарман кызматкерлер суурулуп чыккан. Азыркы күндө дагы заманбап милициянын ыкчам кызматтык ишмердиги дагы жаңы турмуштук форматка бет алды деп айта алабыз. Мактоого татыктуу болгон дагы бир учурду баса белгилеп кетким келет. Быйылкы жылы 36 мамлекеттик маанилүү иш-чара өттү. Президентибиздин менин бүт аймактарды кыдырган бир топ иш сапарлар болду. Эл бул сел арасында тентегибиз дагы жөнтөгүбүз дагы бар. Бирок сиздер бардык иш-чараларда элдин да мамлекет башчыбыздын дагы чет элден келген коноктордун дагы коопсуздугун камсыздап бердиңиздер. Одоно тартип мыйзам бузууларга жол берген жоксуздар. Башкысы милицияга болгон элдин мамилеси жакшы жака өзгөрдү. Муну абдан жакшы жыйынтык деп айтууга болот. Бул үчүн баарыңыздарга терең ыраазычылыгымды билдирем. Жаңы жылды жакшы тосуңуздар. Элибиз да тынч тоссун. Коомдук тартиптин сакталышын, айрыкча жол коопсуздугун жогорку деңгээлде камсыздап берсеңиздер. Милиция элдин сакчылыгында кызмат өтөп, адам укугунун коргой турган маанилүү орган. Бул жогорку вазифанын милдеттери кынтыксыз аткарылууга тийиш. Жаңырган жыл өлкөбүз үчүн жаңы жетишкендиктердин жылы болсун. Бар болуңуздар, ар дайым аман болуп, өйдө кырсыктан тышкары болуңуздар.